Кечинде интернетте карасам, ушу Кыргызстан боюнча бир эле ушу Ош шаарында эле жолугушуу болгондой да. Баардык жакты карасаң эле, Ош шаарындагы жолугушуулар. Ошол маселелерди бизге бүгүн чечип берсеңиз, урматтуу мэр. Мына ушул күнгө чейин компенсация жана жер берүү маселелери чечилбей келет. Азыр биз бүт документтерди, процедураны бүтүп, жерлерди объединение кылып, уже кээ бир алдын 53 гектар жерди трансформацияга уже жөнөттүк. Керемет Тоо муниципалдык аймактык башкармалыгында жашоочулар, балдар ойночу аянтчалар, сейил бактар, мындан сырткары бир топ мыйзамсыз курулуштар боюнча маселелерди көтөрүлүп жатат. Аны Жанарбек Акаев жеринде чечүү боюнча атайын тапшырмаларды дагы берди. Кечээки күнгө салыштырмалуу мында жарандар жеке маселелер боюнча кайрылгандардын дагы саны көп. Анда укук коргоо органдарынын мыйзамсыз иштерине карата дагы бир катар сындар айтылууда. Бул жерде дагы бир сейил бак курабыз. Кечээ күнү мэр барып өзү көрсөткөн го. Ошол көчөгө сейил бак курулат азыр. Анын проекти жасалып да. Акча каражатын бөлүп берсе, аны курабыз. Азыр биздин тараптан сунуш берип атабыз, 50-50 деп. Ал софинансирование болот. 50%ын эл чогултат, 50%ын мэрия бөлүп берет аны. Жолугушууда жарандардын басымдуу бөлүгү жеке көйгөйлөр боюнча кайрылышты. Алардын бири Келечек базарынын соодагери Мерим Асанова. Анын айтымында, эски базарда мыйзамдуу соода жайы болгонуна карабастан, жаңы Келечек базарынан орун берилген эмес. Соодагер бул маселе боюнча 8 айдан бери тиешелүү жетекчилерге кайрылып келет. Бирок жыйынтык чыкпай жатканын айтып, шаар мэринен жардам сурады. Мыйзамдуу орундуктардын документи мына, бирок жаңы Келечек базарындагы орундуктарды булар рейдерским путем мага башка эле местолорду алсаң ал, албасаң жок деген жүйө менен ошол местолорду предлагать этип атышат. Бирок мен ал менен макул эмесмин. Менин азыркы талабым: өзүмдүн мыйзамдуу орундуктарымды берсин. Менден сырткары жабырлануучулардын саны 32ден ашты. Алар дагы өзүнүн мыйзамдуу орундуктарын ала албай жүрүшөт. Аталган аймакта өткөн жылы жолду кеңейтүү максатында бир катар турак үйлөр сүрдүрүлгөн. Шаар бийлиги тарабынан кызыл китеби бар жарандарга компенсация төлөнүп берүү убада кылынган. Бирок бүгүнкү күнгө чейин айрым тургундар кенемти ала электигин билдиришти. Өз кезегинде мэрия мыйзамдуу документтери бар ар бир жаранга компенсация мыйзам чегинде төлөнүп берилерин белгиледи. Ошол мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн макул деп өткөрүп бергенбиз. Баардык документтерибиз туура болгон, ээлик кылуучу. Мына ушул күнгө чейин компенсация жана жер берүү маселелери чечилбей келет. Кудай буюрса, бир ашыгы бир 2 айда бүтүп калат трансформация. Бүтөрү менен чекесинен баардыгын мыйзам чегинде баалап, бөлүп беребиз. Эч бир снос мындай кайтарымсыз калбайт, баардыгынын орду толукталат. Жолугушууда тротуар, жол маселелери да көтөрүлдү. Учурда Көкүм бий көчөсүнүн эки тарабында жөө жүргүнчүлөр үчүн тротуар куруу иштери жүрүп жатат. Быйылкы жылы 50 чакырымдан ашуун жол жасалат. Ал үчүн турукташтыруу фондунан 1 миллиард 200 миллион сом акча бөлүнгөн. Ошол убакта баягы акча каражаты жетишпегенине байланыштуу проектке жолдун эки тарабында тротуарлар кирбей калган. Бүгүн мына быйыл, 2026-жылы, Жанар Кубанычевич биринчи эле келип, ушул тротуарларды көрүп, ошол жерде тротуарларды тез арада жасашыбыз керек, элге шарт түзүп беришибиз керек деп туруп тапшырма берилип, ошол Жанар Кубанычевич тапшырмасына ылайык бүгүнкү күндө жолдун эки тарабында тротуар курулуп атат. Мен майга чейин жашап элем, мен азыр июнга чейин жашап атам. Азыр квартира маселесин бир жумада чечип берем деп айттыңыз эле мага. Мен өзүңүзгө барып, жеке барганымда, бирок бир дагы жооп болгон жок. Жолугушууда айрым тургундар турак жай маселеси боюнча да кайрылышты. Шаар мэри учурда үйгө муктаж жарандардын саны 300дөн ашаарын айтып, бул маселени чечүү жолдору каралып жатканын белгиледи. Ошондой эле жыйында 40тан ашуун көйгөй көтөрүлүп, алардын басымдуу бөлүгү жеринде чечилди. Ал эми калган маселелер тиешелүү кызматтар тарабынан текшерилип, этабы этабы менен чечилери айтылды. Биз бул маселелерди билебиз. Анан элдин көйгөйү чындыгында бар. Көп кабаттуу үйлөрдү араласаңар, тротуар, балдар ойной турган аянтчалар жок, аябай кыйналып атышат. Ошон үчүн биз эми тапкан акчабызды эле ошол жактарга коротуп атабыз, жөө кыдырып атабыз. Мына азыр жолугушуу бүттү. Президенттин тапшырмасы менен биз жөн эле жолугушуп койбой, азыр дароо мына вице мэрлер бөлүнүп бөлүнүп саат 3төгү жанагы ХБКдагы жолугушууга чейин кетишти. Мына азыр барып жолугушуп келишет. Мен болсо мына Бишкек шаардык кеңешинин депутаттары келип, ал жака кеттим. Мына ушинтип бөлүнүп, эл менен мындай ыкчам иштеп, алардын баардыгын суроолорун мындай чечип беришибиз керек. Ош шаарынын мэри Жанарбек Акаевдин эл менен жолугушуусу эртең саат 10:00дө Курманжан Датка муниципалдык аймактык башкармалыгында уланат. Ал эми күндүн экинчи жарымында шаар башчысы Жибек Жолу аймагындагы тургундар менен жолугат. Бул иштер президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде жүргүзүлүүдө. Суусун, светин, жолун, канализациясын, баардыгын 100% өз күчү менен элдер неме кылган, 50-50гө дагы болгон эмес. Толбай Бурканбеков, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ жаңылыктары. Жакшы билесиз, согушка катышкандарды, инвалидтери бар ал жерде, оорукчандары бар.